өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой, мурдагы президенттин иниси Сооронбай Жээнбековдун, Асылбек Жээнбеков деген болгон. Анын чөнтөктөш, табакташ досу Төрөбай Зулпукаров. Бул экөөнү иш козголуп, 2 ай түрмөдө отуруп чыгышты. Мына ушул убакка чейин эч кандай жыйынтык жок. Же булар камалабы, же бир өкмөткө жеген акчасын төгөбү, ушу маселелерди элге айтып койбойбузбу? Же жанагы кар жаады, из басылды болуп, биздин чоңдор менен куда сөөк болгондон кийин унутуп калабы? Ушу жактарын бир карап койбойлукпу, Алмаз Акунжанович? Карасаңыз бизди тикерек. Давайте ушу маселелерди бир карап, сизге Алмаз Акунжанович бир маселеде сизге канча протоколдук поручение берсек, бирин дагы айтып, урматтуу депутаттар деп биз айткан жоксуз да? Бир мындай бир хотя бы письменный виде бизге жооп берип койбойсузбу? Рахмат. 26 ноябрь күнү кечинде Альянс фракциясынын 2 депутаты Айдарбеков Чыңгыз жана Жамгырчиев Эмил Кыргызстандан Казакстанга өтүп аткан жерден биздин депутатыбыз Жамгырчиев Эмилди мыйзам бузуу менен, конституцияны бузуу менен күч органдары кармап, аны Бишкек шаарына жеткизген. Анын чет өлкөгө чыгууга болгон укугу бузулду. Мыйзамсыз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатын күч органдары кармап, ал жака баспа, бул жака басасың деп кылганы бул туура эмес. Биз аны Кемпироват маселесинде Эмил Жамгырчиев каршы берген менен байланыштырабыз, түздөн түз. Жогорку соттон Эмил Жамгырчиев боюнча 2018 жылы иш козголуп, толугу менен райондук соттон дагы, шаардык соттон дагы, жогорку соттон дагы актоо чечими чыккан. Бирок ошого карабастан азыркы күндө ишти кайра жандантуу аракети болуп жатат. Эң негизгиси кече күнү Эмил Жамгырчиевдин автоунаасынан дагы, үйүнөн дагы үн жаздыруучу, видео жаздыруучу аппараттар табылган. Урматтуу депутаттар, депутат берген добуш үчүн каршы береби, макул береби, ага жооп бербейт. Бул конституцияда дагы, мына регламентте дагы так жазылган. Ошондуктан мага Жогорку Кеңештин төрагасына күч органдарынын жетекчилери болуп өткөн окуя тууралуу так жана толук маалыматты бүгүндөн кечиктирбестен берип коет деген ишенимдемин. Рахмат. Менин пикиримде ар бир саясатчы адекваттуу, последовательный кадамдар менен иш алып барышы керек. Шайлоочулардын алдында эмне үчүн тигил же бул кадамга барганын түшүндүрүп, айтып бериши керек. Бул чечимди жеке өзүм кабыл алдым. Эч ким мени мажбурлаган жок. Не вдаваясь в подробности, кыскача бир сүйлөм менен айтып коеюн. Өткөндө Кемпироваттагы маселе себеп болду. Урматтуу коллегалар, 1 жыл болду ушул комитетти жетектеп жүрдүм. Бир нерсени так айталам, колумду таза кармап, мыйзамдарды бузбай, коррупциядан алыс болуп, татыктуу алып бардым деген ниеттемин. Өзү ушундай түшүнүк бар да, туура эмес калыптанып калган бизде. Олуттуу мамлекеттик деңгээлде саясатчы болом десең, сөзсүз түрдө сен же орусиячыл болушуң керек, Кремлдин саясатын колдогон, же батышчыл, демократиялык принциптерди колдогон деген туура эмес түшүнүк бизде бар. Мен ойлойт элем, бул туура эмес. Үчүнчү түшүнүк туура, бул про-кыргызский саясатчы болуш керек. Аны сыңарындай, бизде дагы саясатчылар 2 түргө бөлүнөт. Бириси бийликчил, бийликтин туура кылганда, туура эмес кылганда мактайт. Экинчиси оппозициячыл, бийликтин туура кылганын дагы, туура эмес кылганын дагы сындайт. Мен ойлойт элем, мен үчүнчү типтеги саясатчы болгум келет. Альтернативалык жаңы муундун көз карашындагы. Тигил жакта эмес, бул жакта эмес. Бир гана Кыргызстандын элин, кыргыздын кызыкчылыгын колдогон. Пикирим, оюм ушул. Сиздерге чоң рахмат, жакшы иштештик. Эми катардагы депутат болуп, элдин көйгөйүн ушул жерден айтып, сиздер менен жакшы ушул Кудай канча ченелүү саясий өмүр берсе, өткөрөбүз деген пикирдемин. Рахмат барыңыздарга.